Хуктук маданият деп бул кайсыл бир өлкөнүн чегинде жашаган жарандардын ошол өлкөнүн мыйзамдарын билүүсү жана ошол мыйзамдарын жана милдеттерин туура так сактоосу. Бир адамдын эркиндиги башталган жерде башка адамдын эркиндиги бүтөт да. Ошондой эле укук деле ошондой. Мисалы мен өзүмдүн укугумду эле мен өзүм укугумду кармам турбай башка адамдын да оюн анын да укугу бар экенин билишим керек. Мыйзамды жана эң негизгиси адам укуктарын сыйлаган чөйрөнү түшүндүрөт. Укуктук маданият болгон жерде мыйзамдар аткарылат, эрежелер сакталат жана эң негизгиси адамдардын дагы жоопкерчилиги жогору болот.